Ассалому алейкум, урматтуу катталуучулар, Нуркей YouTube каналынын көрүүчүлөрү! Кутмандуу кушак күнүңүздөр менен, туугандар! Буюрса, 22-си 10-ай 2022-жыл, Москва убактысы боюнча кечки саат 5 болду. Бизде кезектеги автоунаабыз Ford Focus, 2014-жылкы, 1.6 автомат коробкада, туугандар. Таксиге бар жогу даяр, бир жылдык лицензиясыга чейин акчасын төлөп коюптур. Алып эле страховкага өзүңүздөрдү коштурасыздар, каалаган паркта иштей бересиздер. Баасы боюнча 370 миң плюс торг болот. Учурда зимний баллондо турат, мындай айтканда, даяр, бар жогу даяр. Эми машиненин ичи боюнча бир сыйра көргөзүп коеюн. Машиненин цвети серебристый, туугандар, көрүп турасыздар. Фордтун ички салону жакшы болот да. Фордтун ички салонун көрдүңүздөрбү? Так, бул жерде мультируль, пробег 331 миң. Мобу дизайнды көрдүңүздөрбү? Бул жерде мультимедиа, кондиционер, подогрев лобового стекло, автомат коробка, подогрев передний сиденья, USB зарядка, чехолдору бар жогу ордунда. Мотору четкий экен. Бул жагында фаранын выключательдери бар. Азыр мотор жагын да сиздерге көрсөтүп коеюн. Мотор жагын ачып бериң. А мына арткы салону. Э, байке, машинаңызды көргөнү келип атат азыр же? Сатылды. А, сатылдыбы? Машина бүттү. Баягы коюлган Октавия бар го жанагы. Шкода Октавия. Шкода Октавия. Мен өзүм саяк байкемдики. Машина сатылды уже, все. Канчага кетти? Бүттү, 820. Сиз алдыңыз. 820га болду, бүттү. Жок, бул эмес. Кимге? Башка балдарга. Көрбөй эле, көрбөй эле алып коюшту. Көрбөй эле. Жок, сиз алдыңызбы? Жок, мен успеть этпей калдым. Сиз успеть этпей калдыңыз. Канча акча которду? 20 000. 20 000 сразу, көрбөй элеби, э? Көрбөй туруп которду. Если азыр 20 000 которгон адам өзү телефон чалып отказ кылса, мен пока ушул жерде турам дагы. Канча убакыт койдуңуздар? Ну, может, жарым саат. Өзү келип караса, бир саат. Болбосо, мен 820 000 бул балага эсептеп берем ушул жерде, шытыр эсептеп берем. Эми сен эмеде сатылды деп жазып кой. Сатылды деп жазып кой. Бирок машинеңиз стоит ошогочу машинени. Баланыкы мен где то успеть этпей калдым да, 10 мүнөт. 10 мүнөт. Кечээ мен тамашалашып айтып аткан байкебиз ушул болчу. Жакшы, Шкода сатылыптыр. Машина боюнча, туугандар, состояниясы орто, көрүп турасыздар. Так, крыло, мотор жактары, моторду жаңы басып чыгыптыр. Привозной мотор койдум дейт, бирок четкий мотор коюптур мынакей, көрүп турасыздар. Капоттун крышкасы башка. Эми акчасыга жараша, туугандар, карап көрөсүздөр. Таксиге даяр Ford Focus 2014, 1.6 автомат коробкада. Алып эле страховкага өзүңүздөрдү коштурасыздар, ишти ала бересиздер. Наркы мотору запчастка бар экен. Анда кошуп бересиз, а анда кошуп берем деп атат, туугандар. Көрдүңүздөр, 370 000 плюс торг болот. Видеонун темасында номери бар, чалып байланышып көрөсүздөр.